Үчүнчү курстун студенти Айдана Асанбекова Борбор каладагы билим берүүдөгү заманбап маалыматтык технологиялар институтунда акушер-гинеколог адистиги боюнча билим алууда. Бала чагынан дарыгер болууну каалаган Айдана аталган окуу жай ага мыкты шарттарды түзүп бергендигин айтат. Муалимдер аябай жакшы сабак беришет, ар бирибизди сураганга жетишип убакыт жетет. Практика убагында болсо ар кайсы роддомдорго чыгабыз, инфекционныйга мисалы больницага барабыз, 6-чы роддомго чыкканбыз. Кээ бир практикалар өзүбүздүн окуу жайда өтөт, өзүбүздүн поликлиникада. Айдана сыяктуу келечектеги өмүр сакчыларын даярдаган билим берүүдөгү заманбап маалыматтык технологиялар институтунун мүмкүнчүлүктөрү дагы да кеңейүүдө. Аталган окуу жайда студенттер 10 ашык адистик боюнча билим алат. Институтта 5 колледж иштейт. Колледжди аяктаган бүтүрүүчүлөр адистик боюнча университеттерден окуусун уланса болот. Окуу жай бардык заманбап технологиялар менен камсыз болгон. Студенттерден тышкары институтта мугалимдердин да билим деңгээлин жогорулатуу максатында атайын педагогикалык чеберчилик факультети ачылган. Биз студенттерибиздин эле эмес, мугалимдерибиздин да билим деңгээлин жогорулатууга аракеттерди көрөбүз. Педагогдорго студенттерге практикалык сабактарды өткөрүүнүн жаңы ыкмаларын үйрөтүп, атайын сертификаттарды тапшырабыз. Учурда окуу жайларда бардык болуп 3000 студент билим алат. Колледждердин экөөсү Борбор калаа Бишкекте жайгашса, калгандары өлкөнүн башка облустарында ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө институт 17 адистик боюнча өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Окуу жайда медколледж, профколледж, жогорку кесиптик билим берүү факультеттери бар. Негизги адистиктер медициналык адистиктер, педагогтор, лингвисттер, юристтер, экономисттер жана информатиктер даярдалат. Андан сырткары Токтогул, Талас, Токмок шаарларында филиалдары бар. Бөлүмдөрдүн боюнча фармация бөлүмү, лечебное дело бөлүмү, дарылоо айымдардын өзүнчө мед айымдардын бөлүмү, студенттер үчүн өзүнчө практический занятияны өткөнгө өзүнчө корпусубуз башка. Анан студенттер баягы практика жүзүндө дагы көрсүн, больницага барганга чейин дагы бияктан достоверный маалыматтарды, достоверный информацияны алсын деп биз бул жерден өзүнчө студенттерге баягы практикалык адамдардын жанына барып ийне сайганга чейин дагы даярдайбыз өзүбүз. Өзүбүздүн дагы мындайча айтканда кичинекей болсо дагы студенттерге ошо практикалык жүздө көргөзүп бергенге мугалимдер атайын поликлиникабыз бар да. Билим берүүдөгү заманбап маалыматтык технологиялар институту 2003 жылы түзүлгөн. Анын негиздөөчүсү жана ректору, экономика илимдеринин доктору, профессор, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңерген ишмер Борис Хамидович Кубаев. Мы должны изменить. Биз дүйнөгө болгон мамилебизди өзгөртүшүбүз зарыл. Бүгүнкү күндө дүйнө, аны менен кошо жаштар өзгөрдү. Тилекке каршы бизде көпчүлүк окуу жайлар эски методика, эски көз караш, эски түшүнүк менен калып кеткен. Мындай темп менен кете берсек, дүйнөдөн артта калабыз. Ошондуктан биздин окуу жай студенттерге болгон мүмкүнчүлүктү түзүүгө аракет кылып келебиз. Мы можем отстать от текущего времени. Аталган жеке менчик окуу жай мамлекетке жылына 7 миллион сомдон ашык салык төлөйт. Окуу корпустары, лабораториялар заманбап талапка ылайык салынып, студенттер үчүн бардык ылайыктуу шарттар түзүлгөн. Чет өлкөлүк өнөктөштөр катары Жапония, Түркия, Казакстан, Россия жана Белоруссия мамлекеттери менен илимий, техникалык, маданий жааттан тыгыз байланышта. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью-ТВ.